Rahmat çoğun. Men de dilimday çoğun birime jok, birok men mıyzam dolborun karap çıktım da hukuktuk çenemdik aktın ile atalışın özgürtüp koyduk da mında aytkan da. Şon kançalık zarılçılığı varlı deyim de. Урматтуу Алай Димович, сиз бул сурооңузду биринчи окуу режиминде да бергенсиз. Тилекке каршы, жанагы реформаларга жана жаңы кодекстер кабыл алынганда, муну пакеттик түрдө жана редакциялык өзгөртүүлөрдү киргизүүдө киргизсек болмок, бирок ал киргизилбептир. Ошондуктан бул мыйзам долбоорун биз иштеп чыгып, анан азыр силердин карооңуздарга киргизгенбиз. Чем иштеп чыкканда деле, мисалы үчүн, укук ширемдик актын атын атап атасыздар да? Жаза кодексі, жорықтар кодексі, дағы бір-екі жылдан кейін, дағы башқа өзгеріп кетті, мүмкін, дағы ешкім айта албайды. Тұрау, біздің 2017-ге шейінде басқа мен жүргеміз істепші. Ал ошонда болып кетсе, қайра-қайрылы өзгертіл, атын өзгертіл алып келе беріп отырсам да, аға чейін тура эле жазылып тұрады. Шо уголовный административный ответственность депчи. Бәрібір де ошол эле мыйзам менен болмок да. Башка мыйзам жок да, э? Анан ушунучу болбогон бир атын атап коюш үчүн ушунча алып келип барысын уақытта алып, мақұлдашып та жүрөбүз да ошондо бир жылдап, алты айлапчы. Канчалык зарылчылыгы бар эле деген эле суроо туулуп атат. Маселе жок эми, колдойбуз го. Ушуну кийин келечекке дагы мына өкмөттөн өткөзүп атканда дагы бир мындай ойлонуп туруп, карап бир берсеңиздер да. Жөн эле эптеп эле мыйзамга өзгөртүү деп эле салына карап эле бере берсек анда жанагындай кете беребиз да ушинтип элечи. Рахмат, рахмат чоң.